Түрк айманда катталган акыркы кабарлар менен тааныштырып, эфирде Ош Бирим жаңылыктары студиядагы кызматта мен Айжама Улжубай кызы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү катталган окуялардан кыскача түрмөк. Өлкөдө кечээден бери 8 жолу жер силкинди. Ош шаарынын жер алдындагы газ куурлары алмаштырылууда. БШКнын жаңы турайымы шайланды. Ажы башчыларды каттоо аяктады. Бүгүн саат 11:08 очогунда 5 балга жеткен жер титирөө катталды. Кыргызстандын сейсмология институтунун маалыматына караганда, силкинүүнүн очогу Кыргыз-Тажик чек арасындагы Алай тоо кыркаларында болду. Жердин титиреши Ош облусунун Чоң Алай районундагы Бордөө айылында 4 балл, Кара Киндикте 3,5, Нурада 3,5-4, Сары Ташта 3,5 балл болуп сезилди. Алдын ала маалымат боюнча кыйроолор жана жабыркагандар жок. 26-июнда кечинде ушул эле аймакта күчүү очогунда 6-7 балга жеткен жер титирөө катталган. Жабыркагандар кыйроолор болгон жок. Жалпысынан кечээден бери бул жерде 8 жолу жер силкинди. Ош шаарынын Курманжындатка аймактык кеңешинин Касымов көчөсүндө өрт кырсыгы катталып, номер 44-үй 80% күйүп кеткен. 24-25 июнга караган түнү болгон кырсыктын материалдык чыгымы толук түрдө эсептелип чыгарыла элек. Тилсиз жоонун келип чыгышына эмне себеп болду жана эми аталган жайга мамлекет тарабынан компенсация төлөнүп берилеби? Кесиптешим Кенжеби Мамасадыкова кызыгып көргөн. Жерде калаын эки калаын турган. Газ бар эле. Бүгүн баягы кухняга точка керектүү алгы заманбаптын бардык ушул болот. Көз ачып жумганча үйүмдөгү буюм тайымдардын баарынан айрылдым деген Ташбек Апсатаров өрт түнкү саат 1:00 чамасында чыкканын айтат. Ашканадан чыккан өрт кыска аралыкта 4 бөлмөлүү үйдүн баарын каптаганга үлгүргөн. Бул аралыкта үй ээси экинчи топтогу мүмкүнчүлүгү чектелген аялын, кызын жана эки небересин эшикке алып чыгууга араң үлгүргөн. Документтерим бар эле, документтерим алып чыгышка аракет кылдым. Ошолорду алып чыкканга чейин өрт уже катуу болуп күчөп кетти. Бүгүнкү күндө бизде бир катар кийимибиз, бир пиялабыз да калган жок, кашыгыбыз да калган жок. Толугу менен азыр сыртта ушу машинада анча-мынча тууган уруктардын үйүнө бөлүп балдарды ушинтип жашап атабыз. Күнүмдү курсабыз да тойгозулбай калды бүгүнкү мезгилде. Анча-мынча кошуна коноң келип жүрүп бар экен, ошолордон кичинекей нерселерди алып жеп ушинтип эми бакаса аракет кылып атабыз. Үйдүн ичиндеги буюм тайымдар толугу менен жараксыз, дубалдар көчүп кетүү коркунучунда тургандыктан жашоого да мүмкүн эмес. Бул көрүнүштү үй кожойкеси Асылакан Эгембердиева бүгүн келип көрдү. Инсу торусунан жапа чегип келген айым кырсык болгон күнү үйдө экендигине карабастан эмне болгонун эстей албайт. Балам жер алып биткиден Россияда иштеп кишине акча жийди да 250 000. Оонум эм өттөрүп кетти. Бир өзүм калганыма сүйүнөм, балдарым калганыга сүйүнөм. Бул табылат, силер барсыңар, тууган урук бар, эри жут бар. Кудайга шүгүр. Ушинтип эле отурам, өзүм эм азыр больницадан чыгып келдим. Ушу силер болушуган немелерге кайрылгым келет. Ушу кичинеден болсо да жардам берип, ушу үйүмдү тургузуп, ушу балдарым үйсүз калбасын деген гана ниетте турам азыр. Ош шаардык өрткө каршы мамлекеттик башкармалыгынын борбордук байланыш түйүнүнө түнкү саат 12:59 өткөндө кабар келип түшүп, 1:05 өткөндө жерине барган адистер 2:45 өткөндө гана өрттү толугу менен өчүрүшкөн. Тилсиз жоо 80 м² каптап, үйдүн чатырындагы курулуш материалдарды да жараксыз абалга келтирген. Иликтөөлөр боюнча ошо ашканадагы электр приборлорунан чыгышы мүмкүн деп азыр эме кылып атабыз. Дагы барып караштырып, дагы күбөлөрдү өздөрүнөн дагы сурактар сураштырып эме кылабыз. Келтирилген материалдык чыгым да такталууда. Өрт көпкө чейин күйгөн ал жердечи. Баягы газдын жарылышына караганда өрт көпкө күйүп калган. Ошо газ ошончолук жарылганга жеткенге чейин көп күйүп, ошончо ысыган да, ошону жарылган. Эми ал жерде өзү электрик болгону менен киши эми түн ичинде бир нерсе сайылып калып, унтулуп калса дагы ошондон өрт чыгышы мүмкүн да. Үй ээлери чыгаша 2 000 000 сомго жакын экенин айтышат. Үй бүлөнү жалгыз багып келген Ташбек Апсатаров мамлекеттен жардам берилсе, күн ысыкта үйүмү кайрадан тургузат элем деп муңаят. Эми өрт өчүрүүчүлөрдүн тыянагынын негизинде өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 200 000 сом сууда берилеби жокпу белгисиз. Ал эми өрттөнгөн үй жарым саат мурда болсо да мамлекеттик камсыздоодон өтүп койгондо компенсация төлөнүп берилмек дешет адистер. Эми бул жерде баягы өрт кызматкерлеринин заключениеси болот да, өзүнчө ошолор кандай чечим чыгарса ошондон кийин анан төлөнүп берилет.
А так бизден страхованиядан мурун өтүп койгондо биз азыр кайтарымсыз акча берилмеген эле аларгачы. Канча сом берилип эле азыр кансанырга? Если үй толугу менен шаардын ичинде болсо, толугу менен жашоого жараксыз болсо 1 000 000 сомго чейин бөлүп берет. Жыл башынан бери Ош шаарында 65 өрт кырсыгы катталып, жалпысынан 5,5 000 000 сомдук материалдык чыгаша келтирилген. Ал арада 2 адам каза болуп, 2 жаран күйүттөн жарат алышкан. Маалыматка ылайык, акыркы айда өрт кырсыгы көп катталып жатат. Айрыкча электр өткөргүчтөрдү туура эмес пайдаланган турак жайлар көп кездешүүдө. Андыктан жарандар утурумдук кызыкчылык үчүн өз өмүрүн тобокелге салбаса. Кенжеби Маматсадыкова, Талгат Акылбек уулу, Ош Билим жаңылыктары. Ош шаарынын жер алдындагы газ куурлары алмаштырылууда. Эскилиги жеткен газ куурлары мындан 30-40 жыл мурун орнотулуп, соңку күндөрү куурлар тешилип, газ чыга баштаган. Газпром Кыргызстан ишканасы билдиргендей, быйыл шаарда 13 объектте куурлар алмашылат. Толугураак кабарчыбыз баяндайт. Газпром Кыргызстан ишканасы быйыл шаардын жер алдындагы газ өткөрүүчү түтүкчөлөрүн алмаштыруу аракетин өттү. Ишканада атайын газ текшерүүчүлөр түтүкчөлөрдү текшерүүдөн өткөрүп, андан соң казуу иштерин жүргүзүп, куурларда пайда болгон тешиктерди жамап жатышат. Мекемеден билдиргендей, казуу жана жамоо иштери убагында шаардыктарга 2 саат гана газ берүү токтотулат. Бизде обходчиктер бар, газопроводду обход кылгандар. Ошолор буровой осмотр деп коет, газды казып кагып, жердин астындагы немелерди приборлор менен текшерип турат. Ошону байланыштуу приборист берген бизге утечка деп берген, ошону таап, анан кассак утечканы таап, азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, эки тешик бар экен, эки тешикти жамап атабыз. 2 саат, 3 сааттын ичинде кайра жаап элди газ. Элге 3 саат эле газ жок болот. 3 сааттын ичинде кайра газды беребиз. Быйылкы жылы Газпром Кыргызстан ишканасы Ош шаарында жер алдынан өткөн 18 чакырым орто жана төмөн басымдагы газ кууруларын алмаштырат. Алгачкы жолу июл айында Орусиядан атайын болоттон жасалган газ түтүкчөлөрү келет. Өткөн жылы ишкана шаарда 11 чакырым газ түтүкчөлөрүн алмаштырган. Учурдагы газ түтүкчөлөрү мындан 30-40 жыл мурун курулган экен. Биз быйылкы жылга 2016-2017 жылга пландаштырылган капиталдык алмаштыруу боюнча 2016 жылга 13 объекти, жалпы узундугу 18 километр болгон орто жана төмөнкү басымда газ түтүкчөлөрүн, жер алдында газ түтүкчөлөрүн алмаштырганы пландаштырганбыз. Бардык комплекстүү ушу калган газ түтүкчөлөрүн техникалык абалын текшерүү боюнча ERD-204 деген техникалык документ менен азыр иштеп жатабыз. Ошонун негизинде биз дагы кийинки жылдарга 2018-2019 жылдарга уже пландаштырып атабыз. Кайсы жерлердин газ түтүкчөлөрүн жер алдында газ түтүкчөлөрүн алмаштырууга планга киргизебиз. Мекемеден билдиргендей, Ош шаарындагы газ түтүкчөлөрдүн көпчүлүгү эл көп каттаган көчөлөрдүн алдында жайгашкан. Жер алдындагы газ өткөргүчтөрдү алмаштыруу, көчөлөрдүн бетиндеги асфальтты калыбына келтирүү жана башка чыгымдарды Орусиялык Газпром ишканасы толук өзүнө алат. Бул жумуш бүткөрүлгөндөн кийин эсептелинет да. Биз планга киргизген. Былтыркы бүткөрүлгөн жумушту эле жана айтып өттүм, Абдыкадырова 1,5 километрде 11 000 000 сомго жакын жумуш аткарылды депчи. Бул дагы аябай миллиондогон каражаттарды эметилет да, сарп талап кылат. Ошол бул жылдын аягында иш бүткөрүлгөндө жалпы суммасы канча каражат кеткени жана асфальтты калыбына келтирүү, турбанын өзүнө жана бул турбалар баардыгы бул Россиядан келинет жана заводдон изоляцияланган, заводдо изоляцияланган турбалар келип алмаштырылат. Мурунку Кыргыз газ ишканасы мындан 2 жыл мурун Орусиянын Газпром ишканасына кошулгандан бери шаарды газдаштыруу аракетинде. Ишкана 2017 жылы 15 чакырымга жакын газ кууруларын алмаштырууну пландап жатат. Мекемеден билдиргендей, Ош шаары боюнча 771 чакырым газ куурлары тартылган болсо, анын 200 чакырымына жакыны жер алдынан өткөн. Арген Нуров, Талгат Акылбек уулу, Ош Билим жаңылыктары. Түштүк калабыздагы Аскар Шакиров көчөсүндө жайгашкан номер 275 көп кабаттуу үйдүн 4-бөлүгүнүн жашоочулары үйлөрүнөн суу чыкпаганына нааразы. Юн кугалаңында жабыр тарткандар жашоо кечирген бул көп кабаттуу үйдө суу маселеси чечилбей келет. Тиешелүү кызмат өкүлдөрүнө кайрылышкан менен эч кандай майнап жок. Кененирээк кийинки материалдан көрө аласыздар. Азыр мына саат 9-дан 12-ге чейин гана мына моторда суу чыгат. Андан кийинки мына азыр моторду өчүрөм. Андан кийин суу чыкпайт. Мына 3-чү, 4-чү, 5-чү этаждарга суу чыкпайт. Мына вакты менен иштетебиз.
Оның себебі оны көп қолдана тұрған болса, мотор күйеді. Күніне 3 сағаттан қолдана осы. Жашоочулардын күнүгө жер төлөсүнөн 3 сааттан гана атайын орнотулган кыймылдаткыч аркылуу суу тарттырып ичкендерине бир жылдан ашкан. Суу биринчи, экинчи кабатка араан гана чыгат. Үчүнчү, төртүнчү, бешинчи кабаттагылар күнүгө ушул кыймылдаткыч аркылуу күнүмдүк тиричилиги үчүн сууну тарттырып 3 саат аралыгында камдап алышат. Мындан көп убакыт суу тарттырышса ал күйүп калуусу мүмкүн. Ошондо да суу жетишерлик деңгээлде чыкпайт. Мындай көрүнүшкө жашоочулар көнүп деле калышкан. Бизде суу жок, ошо насоздашкандан кийин суу чыкпайт. Ошол суудан кичине проблема бар. Төрт мезгил бою сууну тарттырып ичкен жашоочулар айрыкча кыш мезгилинде кыйналышкандыгын билдиришет. Себеби атайын орнотулган жылуулук берүүчү мештерден ысык суу алып, аны муздатып, айрымдары муздак суу менен аралаштырып ичишээрин белгилешет. Суу маселеси айланайын, суу өттө бизге зарык. Суу чыкпай кыйналып атабыз. Мотор жакканда кине чыгат. Күн жааганда чыгат, жаабаганда мотор болбосо чыкпайт. Ушул суу бизге өтө зарык да суу. Негизинен бул көп кабаттуу үй июнь окуясында жабыркагандарга курулуп берилген. Мында жалпысынан 45 батир болуп, анын 36-сында июнь коок алаңында жабыр тарткандар күн кечиришүүдө. Калган 9-у өкмөттүн балансында болуп, ипотекалык негизде мугалимдерге каралган. Суу маселеси боюнча жашоочулар жергиликтүү бийликке кайрылышкан, бирок ушул убакка чейин эч кандай өзгөрүү боло элек. Биз сурасак, водоканалга барсак, буга 1 миллион акча кетет экен. Болгону 40 квартирада азыр жашап аткан болсо, 1 миллион элестетсеңиз канчадан түшүп калат. Ошого жителдерде бул жерде основной биринчи, экинчи топтогу майыптар. Андан сырттагы мына бул 2010 жылы кок алаанды жакындарын жоготкондор. Жакырлар жашайт да мындай айтканда. Бул үйлөр Ош жана Жалал Абад шаарларын кайра калыбына келтирүү дирекциясы аркылуу 2012 жылы бүткөрүлгөн. Бүткөрүлгөн үйдү дирекция өзү кабыл алган. Осо Модерн деген компания курган. 2015 жылы өкмөттүн токтому менен Ош шаарынын муниципалдык менчигине өткөн. Ошол жылы жашоочуларды жайгаштырган соң суу көйгөйү боюнча арыздар келип түшкөн жана аны көзөмөлдөө Ош шаардык суу каналы башкармалыгына жана аталган компаниянын жетекчиси Орунбаев Көлбай дегенге милдеттендирилген. Ош шаарынын водоканалга жетекчилигине тапшырма берилген. Суу менен камсыздоо боюнча ошо Модерн жетекчиси Орунбаев Көлбайга милдеттирилген. Ошо азыркы суу 3-чү этаждан 4-чү этажга чыгып атат. Азыркы ошол жанында турган чоңураак турба уулап туруп суу чыгарып берген прокуратура эм арыз жазылган. Прокуратура дагы милдеттирилген. Подрядчик. Учурда бул боюнча нааразы болгон тараптардын кайрылуусу качан каралып, маселе оң жагына качан чечилет, аны убакыт көрсөтөт. Биз болсо өз учурунда окуяга көз салып турмакчыбыз. Сымбат Абдакимова, Бектели Акылбек уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жетекчилик кылган Кыргыз Республикасынын делегациясы бүгүн жайкы Давос 2016 дүйнөлүк экономикалык форумунун 10-чу юбилейлик жыйынынын ачылыш салтанатына катышты. Форум Тяньзин шаарында 90 мамлекеттин делегация өкүлдөрүнүн катышуусунда 4-чү өнөр жай революциясы жана анын өзгөртүүчү таасири аталышында өтүүдө. Дүйнөлүк экономиканы модернизациялоо, жаңы тоокелдиктерди эске алуу менен түзүмдүк реформалоо зарылдыгы тууралуу белгиленди. Мында калкты иш менен камсыздоо маселеси өзгөчө басым жасалды. Кыргыз Республикасынын расмий делегациясынын мүчөсү, тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев аталган форумдун маанилүүлүгүн жана ал дүйнөлүк экономиканын маселелерин талкуулоо үчүн оптималдуу аянтча болуу эсептелерин белгиледи. Очень большие серьезные проекты в Кыргызстане. Кыргызстан жана Кытай бир катар биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууда. Биз үчүн аталган форум маанилүү аянтча болуп саналат. Мында аймактык гана экономика тууралуу эмес, дүйнөлүк экономиканын абалы тууралуу пикир алмашып, атап айтканда транспорттук инфраструктура, энергетика жана өнөр жай тармагында долбоорлорду сунуштай алабыз. Форумда жөөчүлүк экономикалык алкагын ишке ашыруу боюнча кызматташтык алкагында ички стратегиялык документтерибизге, анын катарында 2013-2017 жылдарга Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясына ылайык кыргыз тараптын сунуштары талкууланат. Экономический поиск. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы болуп, бүгүн Нуржан Шайылдабекова шайланды. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, бүгүн БШКнын жаңы курамынын жыйынында добуш берүү болуп, анын талапкерлиги бир добуштан жактырылды. Нуржан Шайылдабекова өткөн апта президенттин аппаратынын жетекчисинин орун басарлыгынан бошотулган. Аталган комиссиянын жаңы курамы 23 июнда жогорку кеңеште шайланган. Президент тарабынан 4, парламенттеги коалициялык көпчүлүк тарабынан 4, оппозициялык фракциялар тарабынан 4 талапкер сунушталып, бары жактырылган.
Климов коомдук фонду тарабынан 50-дөн ашуун жаранга оозачарлык уюштурулду. Адаттан өзгөчөлөнүп бул жайга бүгүн бийлик өкүлдөрү, кайсы бир кызматтын жетекчилери эмес, Ош шаарындагы жана райондордогу социалдык жардамга муктаж үй бүлөлөр жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын жакындары чакырылган. Рамазандын ыйык күндөрү орозо кармаган инсандар фонд тарабынан жайылган дастаркондо ноос тийип, дин кызматкерлеринен диний маалыматтарды угушту. Чыныгы жардамга муктаж жарандардан топтолгон коноктор саамалыктын жүрүшүндө уюштуруучуларга ыраазычылыгын билдиришти. Анткени коноктор сый тамак гана эмес, орозо айында арзан баадагы көмүр алууга мүмкүнчүлүк алышты. Бизге ушул жерден булушунча адамга 50 адамга чай уюштуруп берип жатат. Мындан тышкары биз дагы шергимекөө 100 адамга арзан баада көмүр алуу максатында кайрылдык. Анызды дагы орундатып жатат. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө арзан баада, анын ичинен 20 адамга өтө кыйналып жашаган, сатып алганга мүмкүнчүлүгү жок адамдардан 20 адамга бекер берүү жагынан дагы колдоо көрсөтөм деп убада берди. Мына жакындан бери биз мынабу Жош айлокмондон Калин айылына бизге дагы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө багы 1-2 группада инвалиддер бар, ушуларга арзан баада көмүрлөрдөн жардам берет бизге. Рахмат ушул кишиге. Биз ушул киши менен дагы 2 жылдан бери ушинтип катташып иштешип атабыз да бирге. Кудайым берен унутпасын ушул кишиге. Ушул киши бала чакасы менен тууган уругу менен тынч болсун, бар болсун ушул киши. Эмне тилегимсен алдыга койгон тилек ой максаты болсо орундала берсин. Ал эми азыр Ала Малкаанда болуп жаткан соңку жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Угандастандын чыгышындагы Нангархар провинциясында 25 үй өрттөнүп 5 адам жоочулар тарабынан уурдалган. Жоочуларды жок кылуу операциясына Угандастандын жүздөгөн аскерлери жана полиция кызматкерлери катышууда. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү аталган жердеги 3 күндөн берки кармашта экстремисттик топтун 100-дөн ашык мүчөсү өлтүрүлгөнүн билдиришүүдө. Бирок азырынча ал топтун канча адам өлтүрүлгөнү тууралуу маалыматтар көз карандысыз булактар тарабынан ырастала элек. Нангархар провинциясынын губернаторунун билдиришинче 10-дон ашык аскер кызматкери кайтыш болсо, жай тургундар арасынан дагы 18 адам ар кандай жаракат алышкан. Өздөрүн Ислам мамлекети экстремисттик тобунун мүчөлөрү экенин жарыялашкан жоочулардын көбү учурда Уган-Пакистан чек арасындагы тоолордо жатышат. Азербайжан чек арадагы чырлуу аймакта 12 сапар ок атылганын айтып, Армениянын куралдуу күчтөрүн күнөөлөдү. Карабах аскерлери болсо Азербайжан артиллериялык куралдан ок чыгарганын кабарлады. Азери тараптын маалыматы боюнча Газах районунун Балан-Джафарли айылындагы аскерлер жайгашкан чөлкөм бутага алынган. Чабуул Армениянын Ижеван районунун Айгавит айылы тараптан жасалган. Мындан тышкары Азербайжандын куралдуу күчтөрү жайгашкан башка аймактардагы аткылууга кабылганы кабарланууда. Карабах аскерлери чек аралаш өлкөмдө абал салыштырмалуу тынч экендигин билдирди. Каршылаш тараптар негизинен артиллериядан ок чыгаруу менен режимди бузгандыгын белгиледи. Шотландия парламенти Улуу Британиянын Евробиримден чыгуу чечимине вето коюшу мүмкүн. Бул тууралуу жекшембиде аталган өлкөнүн биринчи министри Никола Стержен билдирди. Ал Шотландия парламенти Британиянын Евробиримден чыгуусуна каршы добуш берүүгө чакырарын айтты. Мыйзамга ылайык Британиянын биримден чыгуусуну Шотландия парламентинин расмий макулдугу керек. Стержен Шотланд халкын Евробиримден чыгуунун терс кесепеттеринен сактагысы келет. Ал шотландиялык шайлоочулардын 62% өлкөнүн Евробиримдиктин курамында калуу үчүн добуш бергенин баса белгиледи. Анын алдында Никола Стержен жетектеген Шотланд өкмөтү чукул жыйын курган. Аталган өлкөнүн Европалык коомдоштуктагы ордун сактап калуу үчүн биримдиктин мүчөлөрү менен тез арада сүйлөшүүлөрдү баштоо чечими кабыл алынганын кабарлаган. Ошондой эле Шотландияда Британиянын курамынан чыгуу боюнча кайра референдум өтүшү ыктымал экендигин билдирип, бул үчүн мыйзам базасын даярдоого макулдашканын кошумчалады. Израиль менен Түркия узакка созулган дипломатиялык каачылыктан кийин өз ара мамилени оңдоого макулдашты. Эки өлкөнүн мамилеси 2010-жылы Газа секторундагы деңиз блокадасын бузууну көздөгөн эркиндик флотилия окуясынан кийин салкындап кеткен. Анда Израиль күчтөрү түрктөрдүн Мави Мармара кемесин колго түшүргөн. Кемеге чабуул жасоодо Палестинанын эркиндигин жактаган 10 түрк активисти каза болгон. Бул аракетти Израиль тарап кемеде курал жарак бар жогун текшерүү үчүн жасалган рейд катары түшүндүргөн болчу. Ал окуядан кийин Анкарадан Израиль элчисин чакыртып алган. Ал эми Түркия элчиси Тель-Авивден чыгып кеткен. Эл аралык оор атлетика федерациясы Казакстандык штангисттер Алмаз Утешевти жана Эрмек Камиртайды кызытма колдонгону үчүн
экспорттон четтети. Мурдара калардын канынан тыюу салынган зат табылганы маалымдалган. Амиртай менен Утешев 4 жылдан кийин мелдештерге чыкса болот. Ал эми экинчи ирет кызытма менен кармалганына байланыштуу Кадырбаевди 8 жылга четтетишти. 2015 жылы Хьюстондогу чемпионатта Утешев күмүш, Кадырбаев колу уткан. Ал жеңиштер жокко чыгарылмай болду. Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтии Максатбек Ажы Токтомушевтин атайын буйругунун негизинде 15 июндан 27 июнуна чейин белгиленген өлкө боюнча быйылкы ажылык сапарына ажы башчылыкка талапкерлерди тандоо сынагы бүгүн аяктайт. Быйыл Кыргызстанга 3680 ажылык оруну берилген болсо, 73ко жакыны ажы башчылары тандалуусу керек. Белгиле кетсек, быйыл тандоо өзгөчө онлайн системасы аркылуу өткөрүлүп, ажы башчысы болууну каалагандардын тизмеси такталууда. Ош шаарында быйыл ажылыкка барыш үчүн 275 адам катталган. 275 адамды ар бир 49 адамга бирден ажы башчы дайындалыш керек. Ар бир 49 адамдан бир адам, ошо 50 адам бир автобузга жайгашат да. Быйыл ажы сапарына баруу үчүн бизде 6 адамдын айланасында ажы башчы тандалыш керек болчу. Бүгүн бизге 15 адам катталды. Ажы башчылыкка барышта максатым ажыларды ушу имам азам ханафи мазхабында алып барып ушу тууралуу уларды баардыгы ушу амалдарын аткарып туура аткарып келишлик ва уларга элге кызмат кылышлык. Биринчи ажылыкка барган болуш керек экен. Ажылык яны маалыматтар жакшы билиш керек, араб тилин жакшы билиш керек экен. Кийин ошондой эле Word систем, Excel ушундай нерселерди, компьютерный системалар жакшы билиш керек экен. Мен өзүм да ошондой нерселерди жакшы билем деп ойлом. Google компаниясынын имаратына кыргыздын боз үйү тигилди. Бул тууралуу аталган компаниянын кызматкери Тилек Мамотов социалдык баракчасы аркылуу маалымдады. Жасалгаланган боз үй кадимки кыргыздын боз үйүнө тиешелүү жыгачтар менен жасалгаланган. Тилек Мамотовдун айтымында боз үйдүн ичинде компанияга келген коноктор менен жолугушуулар өткөрүлүп турмакчы. Маалым болгондой, дүйнө жүзүндөгү Google компанияларынын имараттары бири-бирине окшошпойт. Алгач бул компания студенттик жатаканада жана унаа токтотуучу жайда ишмердүүлүгүн баштаган. Бүгүнкү күндүн жаңылыктары мына ушулар болду. Алдыда ММКда эмне кеп жана эртеңки күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат сиздерди күтөт. Эске сала кетсем, ушул жана башка кабарларды биздин сайттан да көрсөңүздөр болот. Ал үчүн Ошприм чекит.кг сайты сиздердин кызматта. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, саламатта туруңуздар.